Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабагыбыз PowerPoint программасында слайдтарга кантип видео кошобуз. Ал үчүн биз мына «Вставка» менюсуна киребиз. «Вставка» менюсуна киргенден кийин бизде мына жакта «Видео» деген турат. «Видео» дегенди мындай басабыз. Бассак, «Видео из интернета» дейт. Интернеттен каалагандай видео алып кошсо да болот. «Видео на компьютере» дейт. «Видео на компьютере» дегенди бассак, бизде мына компьютердин ичиндеги видеолор чыгат. Компьютердин ичинде кандай видео болсо, ошону карап, менде мына «Жаңы сабак» деген жерде видеолорум бар, сиздерге тарткан. Могул видеону кошоюн. Видеону кошуш үчүн мына «Вставить» дегенди басабыз. Бизге мындай болуп түшөт видеобуз. Бул видеону мындай кылып чоңойтуп алсаңыздар болот, кааласаңыздар. Экран менен бир кылып туруп, мындай кылып чоңойтуп, бул жагын дагы төмөн жакка түшүрүп, анан могул плейди бассаңыздар, эки жолу бассак. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Азыркы сабагыбыз PowerPoint программасында биздин слайдтарыбызга паролду кантип коебуз. Ал үчүн биз мына «Файл» менюсуна киребиз. Бул жерден макетти башка эки жолу басып киргенибизде, бизде мына жерде «Защита презентации» деген турат. Эми ушул жерде «Пустой слайд» дегенди тандап койсоңуздар болот. Ошондо мына жерде ар кандай сызыктар пайда болуп калбайт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.